Президент Садыр Жапаров бүгүн 29 августта Талас облусуна болгон иш сапарынын алкагында Киров суу сактагычында Баласаруу жаңгесинин курулушуна капсула салды. Мамлекет башчысына Кыргыз Республикасынын энергетика жана өнөр жай министрлигинин жана улуттук холдинг компаниясы АКСынын колдоосу менен Чакан ГЭС АКСы Киров суу сактагычынын төмөнкү бөлүгүндө Баласаруу ГЭСин куруу долбоорун ишке ашыра баштаганы маалымдалды. Жол картасына ылайык долбоор 2022 жылдын декабрь айында пайдаланууга берилиши керек. Баласаруу ГЭСин куруу долбоору жалпы кубаттуулугу 25 мегаватт болгон 3 генераторлуу ГЭСтин курулушун ичине камтыйт. Ал жылдык орточо 92 миллион киловатт-саат электр энергиясын өндүрөт. Иштелип чыккан техникалык экономикалык негиздемеге ылайык ага керектелчү каржылоо булактарынын көлөмү 22 миллион 900 миң АКШ долларын түзөт. Учурда аны каржылоо боюнча маселе Орус-Кыргыз өнүктүрүү фонду менен чечилип жатат жана маселе өнүккөн фазасында. Ал бул долбоордун аякташы Кыргыз Республикасынын энергетикалык коопсуздугун толук чыңдаганга, бардык жарандарыбызды электр энергиясы менен толук камсыздаганга, ошондой эле эл аралык келишимдер боюнча электр энергиясын жеткирүү жаатындагы милдеттенмелерибизди аткарууга толук шарт түзөрүнө өзгөчө көңүлүн бурду. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу энергетиктер, урматтуу коноктор, урматтуу аксакалдар. Энергетика экономиканын күрөө тамыры, калктын жашоо шартын жакшыртууга өлгө болуучу негизги тармактардын бири болгондуктан аны өнүктүрүүгө мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл буруп жатканыбызды баса белгилеп айтып кетким келет. Жаңы гестерди куруп, экономиканы өнүктүрүү, ошол эле учурда жаратылышты сактап калып, келечек муунга бузбай эттей өткөрүп берүү биздин башкы милдетибиз. Азыркы тапта энергетикалык көз карансыздыкты жана коопсуздукту камсыз кылуу негизги максаттарыбыздан болуп турат. Бүгүнкүдөй шартта бул максаттарга жетүү үчүн бардык мүмкүнчүлүктөр жумшалууда. Мунун алкагында бүгүнкү күндө энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүүгө, анын ичинде чакан гестерди курууга өзгөчө көңүл буруп жатабыз. Бул тармакты өнүктүрүүгө салымын кошуп жаткан мекенчил, тажрыйбасы мол азаматтарыбыздын аракети менен өлкөбүздүн аймактарда чакан гестердин курулуп жатышы албетте кубандырбай койбойт. Тармактык ири долбоорлорду ишке ашыруу келечекке болгон маанилүү кадамдардын бири. Ошондуктан бүгүн биз Кыргыз Республикасынын энергетика тармагы үчүн тарыхтын жаңы барагы ачылып жатат бизде. Биз сиздер менен бирге стратегиялык объектини Киров суу сактагычында Баласаруу ГЭСинин курулуш иштерин баштап, капсула салуу аземине чогулуп отурабыз. Бул биздин өлкөбүз үчүн өзгөчө маанилүү окуя. Кыргыз Республикасы эгемендик алган 30 жыл ичинде алгачкы жолу мамлекет тарабынан ушундай долбоор ишке ашыра баштады, ушундай долбоорлор. Баласаруу ГЭСинин курулушу мамлекеттик генерациялык кубаттуулуктарды жогорулатуу үчүн чоң дем берет. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын социалдык экономикалык өнүгүүсү үчүн жагымдуу шарттарды түзөт деп бекем ишенем. Баласаруу ГЭСинин иштөө режими Киров суу сактагычынын сугат режими менен синхрондоштурулуп, акыркы технологиялардагы колдонуу менен заманбап жабдуулар орнотулат. Платинанын механикалык жабдуулары модернизация болот. Ошондой эле Киров суу сактагычына агып келген жана агып чыккан суунун көлөмүн эсепке алуунун эң жаңы системалары киргизилет. Бул чаралардын бардыгы Киров суу сактагычынын ишин кыйла жакшыртат жана сугат үчүн суунун топтолгон көлөмүн сарамжалдуу пайдаланууга жардам берет. Баса белгилей кетчү жагдай, жаңы гести долбоорлоо жана куруу монтаждоо иштерин ата мекендик компаниялар жүргүзөт. Өзүбүздүн компаниялар салат буюрса. Мындан тышкары аталган долбоор ишке ашканда иштелип чыккан электр энергиясы сатылып, андан түшкөн каражат менен кабыл алынган финансиялык милдеттенмелер толук жабылат. Өлкөнүн мамлекеттик бюджетине эч кандай оорчулук келбейт. Баласаруу ГЭСи Кыргыз Республикасында мамлекеттик кичи гидроэнергетиканын локомотиви болот. Алдыга коюлган милдеттерди чечүүдө тынымсыз аракет жана өжөрлүк менен долбоор өз убагында ийгиликтүү аяктайт деп ишенем. Ушуга байланыштуу бардык тийиштүү мамлекеттик органдарга Баласаруу объектисинин артыкчылыгына өзгөчө көңүл буруп,
kuruluş meselelerini ıkçam çeçiği için öz uvağında efektiftiği çaralardı görüğünü tapşıramın. Alem Energetika Cana Önörcay Ministerliğine dolgu ordu toluğumunun kıntıksız, ilgiliktiği cana sapattığı işkaşırı cevapkerçiliği cüktülük. Urmattu mekendeşler, urmattu konuktor, biz Kırgızstan'dan hidroenergetikalık potansiyalı öte coğurakenin sıymıktan umenin aytalağız. Sebebi anı önüktürü, Respublikanın energetikalık önügü programmasının negizgi strategiyalık maksatı olup sanalı. Ölkö özünün energetikalık potansiyalın elimizdin kızıkçılığı cana bakuat yaşosu üçün koldonuşubuz kajet. Ошондуктан бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ишеним артып, болгон күч аракетибизди жумшап, ушундай мүмкүнчүлүктөрүбүздү туура колдонуубуз зарыл. Учурда Баласаруу кесинен тышкары Камбар ата кес 2нин экинчи агрегатын ишке киргизүү долбоору, Токтогул кесин жана Атбашы кесин модернизациялоо, Папан, Орто Токой, Төрткөл суу сактагычтарында, ошондой эле Камбар ата кес 1дин жана Karakol kesinin dolboorları iştelip çıkıp çatar. Bu dolboorların ayaktaşı Kırgız Respublikası'nın energetikalı koopsuzluğun toluk çıngdağanga, bardık carandarımızdı elektroenergiyasının toluk kamsızdağanga, oşunda ile el aralık gelişimleri boyunca elektroenergiyasının jetkiri cihatındağı milletlenmelerimizdi atkaruğa toluk şart düzü. Sözümdün ayağında Talas Cergesi'nin Kücürmen Kalkın Kırgız Respublikası'nın egemenliğinin 30 yıllık marakesi Ошону менен бирге өлкөбүз үчүн стратегиялык мааниси чоң долбоордун ийгиликтүү башталышы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Бул кез көп жылдар бою республиканын өнүгүүсү жана гүлдөбөсүш үчүн кызмат кылсын. Бардыгыңыздарга ден соолук, ийгилик, үй бүлөңүздөрдө бакыт таалай каалаймын.